Assalamu alaikum. Кандайсыңар достор? Бүгүнкү Акылбек Жапаровдун жумуш кызматка дайындалыш боюнча пикиримди айтып кетейин дедим. Өзүңөр бүгүнкү теманын алкагында көрүп атасыңар. Мен теманы жазып койдум. Бөркүңөрдө көргүлө, бир эчтеке өзгөрүлбөйт. Акылбек Жапаров азыр соттолчу жердеги киши болчу. Акылбек Жапаровдун бир алгылыктуу ишин көрдүңөрбү? Айткылачы ушул жерде, мына 6 киши көрүп атасыңар. Бир алгылыктуу иши барбы? Жок. Балким президентти алдап койду дейсиңер, балким президентти көндүрдү дейсиңерби, билбейм, бирок өтө туура эмес назначение болду. Аягы жаман бүтпөсө болду, ошол эле тилектебиз. Алейкум салам, урмат, кандайсыз? Ден-соолугуңуз жакшыбы? Ошон үчүн мен силерге айтып коеюн. Алейкум салам, Арзыбек мырза. Мен силерге бир нерсе айтып коеюн. Акылбек Жапаров эчтекени өзгөртө албайт. Мынакей 12 октябрь 2021 жылы болуп атат. Бөркүңөрдө көрүп койгула. Бир да эчтеке өзгөрүлбөйт. Анткени Акылбек Жапаровдун мынакей Министерство экономики финансты болуп турбадыбы? Эчтеке кыла алган жок. Өтө ийри министерствону башкарды. Бир эле мисалы үчүн мен антимонополияда иштеп, ошол жердеги тажрыйбамды айтайын. Баа саясатын ордуна кое алган жок. Баа саясат эмес. Кыргызстанда канча антимонополия бар экенин билбейт. Албетте Арзыбек, Кыргызстан оор акыбалда турат, дагы да оор болот. Албетте оор акыбалда турат. Бул өтө кооптуу назначение болду. Мен ушундай эле айтат элем да. Анткени Акылбек Жапаровдун назначениясы өтө эле туура эмес, достор. Анткени деген экономика, мен өзүм кесибим финансистим. Биз өтө жакшы сунуш программаларды бергенбиз азыркы бийликке деп коелук. Бирок бирөө да ишке ашкан жок. Ошон үчүн Акылбек Жапаровдун азыркы назначение болушу Кыргызстанга жакшылык алып келбейт. Бул биринчиден. Эң биринчиден. Экинчиден, ошо люстрация деп башында айтып, жетекчилер менен да сүйлөшкөндө биз айтканбыз, ошо купуя эле болсун, бирок ошо мамлекет башчыларына жолукканда да айтканбыз, биз 3-4 нерсени суранганбыз да, ошо люстрация болсун толугу менен. Анан могу качып жүргөн президенттер келбейби, алып келбейсиңерби деген сөздөр болгон, достор. Ошон үчүн кырдаал оор, саясий кырдаал да оорлоп бартат, күчөп. Андан кийин могу партиялардын биригүүлөрүндө Зарылкан Бакировна, эжеке, кандайсыз? Ден-соолугуңуз жакшыбы? Балыкчы тынчпы? Албетте мен азыр анализ катары Кыргызстанда келе жаткан иштер тууралуу айтып кетем. Өзүңөр ошо туура же туура эмес деп айтып тургула, достор. Биринчиден, мына 28 ноябрда өтчү шайлоо кайра ыплас өтөт. Азыр шайлоого камын аткан партияларды деле көрүп атабыз. Бүт мындайча айтканда жанагы орустун салаты винегреттей эле болуп баратат, аралашып. Качкын, кузгун, чөө баары аралашып келатат. Бул өтө жаман нерсе. Анткени деген өйдө жактагы дагы шайлоого катышып аткандар бүт иликтесе болмок. Бизге кереги жок. Куда сөөктүн депутат болуп келишин, инисинин депутат болуп келишин, агасынын депутат болуп келишин, келин баласынын депутат болуп келишин, андайды кереги жок. Кыргыз аны көтөрө албайт, көтөрбөйт, достор. Ошондуктан мен ток этер жерин айтып атам. Азыркы назначение Акылбек Жапаров бул 1 секундтагы кабинет министровду башкарып турганга укугу да жок, моральный укугу да жок. Нурбек Алымкулов, алейкум ассалам. Турганга даже
иш алып барганга дагы моральный укугу жок достор. Ошон үчүн өтө кейиштүү. Мен да азыр үйдө туруп эле Facebook ачсам ошондой назначениялар болуптур дегенден көрүп алып, кабинет министрлерди карасаңыз, Тони Кыргызстан оңолбой калды эмес, оңолот Кудай буйрса. Бу деген саясий күрөштө, мисалы үчүн саясий күрөштө эч качан өкүнүү же чөгүү болбойт. Бул жерде улам кайра кандай саясий кырдаал болбосун, ошого жараша иштерибизди алып барышыбыз керек достор. Ошон үчүн мынакей бул жерде отуруп тургандар биринчи сигнал биздин президентке көп ушунча эмеден бери кайрылбай айтып аткам. Эмки бүт ар бир Жапаровдун кадамдарын мен өзүм комментировать этип, күндө болсо күндө, күн алыс болсо күн алыс түз эфирге чыгып турабыз достор. Мен мынакей айтып кетейин. Бийлик менен сүйлөшүп, бийликтеги жолугуп, өйдө жактагы кишилерге жолугуп атканда мен айткам, конкретно эле айтканбыз да. Азыркы 2 жылдын ичи Кыргызстандын ичи эчтекенин кереги жок кыргыз элине. Эң биринчи саясий кырдаалдан чыгыш үчүн кадровый саясатын туура коюңуз деген. Кадровый саясатын. Экинчи баа саясатында үлкөн иштер көтөрүлөт. Ошонун негизинен элдин нааразычылыктары көтөрүлөт деп айткам достор. Мына ошо эки нерсе чыгып келатат. Эми бул достор бирдеке деп жазса кээ бирөөңөр арстан алай болуп кеттиңби, анан дагы деп башканы кошот экенсиңер. Жок достор, бул ошо саясатта аралашып жүрүп кичинеден көрүп, мындай көрөгөчтүк менен, кыракылык менен, орустун тили менен айтканда анализ чыгарып, ошонун негизинде айтылып атат да. Мынакей достор, эми мен пайтапына кайрылып, пайтапына айтып берем. Мисалы үчүн азыр кыш келди достор, свет регулярно өчөт, бөркүңөрдө көрүп койгула. Эчтеке буга кыла албайт. Анткени өткөндө президентибиз айтпадыбы? Биз дейт сууну Казакстанга, Өзбекстанга, Тажикстанга бергенибиз алардын жазындагы болгон эгин айдоолоруна зыян тийбесин деп беребиз дейт. Мейли ал жакшы, жоомарт, айкөлдүк иш чара кылып атыптырбыз. А бирок мынакей күркүрөгөн күз келди, кычыраган кыштын атасында. А бул биздин светтердин өчүшүнө, электр энергиянын өчүшүнө алар биз жөнүндө ойлойбу? Өзбекстан ойлойбу? Өзбекстан ойлобойт. Керек болсо кыштын кыраан чегинде Раматыл Каримов светти өчүрүп салган. Ошондо жарым айбы, бир айбы тоңуп жатканбыз. Туурабы? Андан кийинки эле мисалы үчүн Казакстан, Казакстан жылкынын бир желини, эки желини болсо бир желини кыргыз, бир желини казак деп коет. Казактардачы бауырым ичиндеги табырым деп кыргыздарды эркелетип турат да. Бирок ал андай эмес достор. Өткөн жылы Назарбаев менен Атамбаев конфликт болгондо чек араны жаап салды эле. Эмне деген фуралар туруп калды эле. Туурабы? Ошон үчүн бул мындай болбойт эч качан. Бир эле нерсе бар, саясий кызыкчылык. Мамлекеттин саясий кызыкчылыгы бүттү. Ошо кызыкчылыктан Кыргызстан чыкпаш керек болчу. Мейли жазында сууну алсын. Бирок кышкыга бизге электр энергия үзгүлтүксүз берсин. Өткөндө жанагы Алиев беле, кабинет министринин орун басары айтып атпайбы? Тарбиялуу акылдуу адам уктайт деп. Ким уктайт? Түнкү смен бар да, түн ичинде иштеп, үй бүлөсүн баккан адамдар бар. Алар да уктасынбы? Ошон үчүн көрдүңөрбү, жетекчилер карапайым элдин көйгөйүн түшүнбөйт. Анан сүйлөсө эле ой келди сүйлөй берет, каалагандай. Анткени алардын сүйлөгөнүнө эч ким жооп бербейт да. Көрдүңүздөрбү? Ошондуктан кышкыга мынакей достор, баягы эле жайында айтканбыз, көмүр алгыла, отуңарды жаргыла. Кыш кыйын болот, эч качан кыш жеңил болбойт. Ата бабаларыбыз такай айтып келген, кыштан аман эсен чыгып алгыла депчи. Ошон үчүн азыр да кеч эмес достор. Эбин таап, отун болсо отун алып, көмүр болсо көмүр алып камдалгыла. Жакында ошо көмүрлөрдү дагы таразага тартып, мүшөктөрүн тартып сиздерге чыгарып көрсөтөбүз достор. Канча килограмм, 1 килограммда канча эме көмүр алып атканын. Аякта дагы өтө алдап, шылуунчулук болуп атат достор. Эми светти айтып кеттим достор. Свет өчөт, ошого даяр болгула. Ал уже көрүнүп турган нерсе, бөркүңөрдө көрөт, напряжение болот. Анан любой жогорку кеңешке киргиле, өкмөттүн үйүнө киргиле, любой мекемеге киргиле, жарыкта свет күйүп турат достор. Ошондо видео кылып чагылдырып жөнөтсөңөр, бизди үнөмдөгүлө дейт. А өзлөрү свет үнөмдөйт мекемелер. Бизге мисал кылып өзлөрүнөн баштаса жакшы болмок.
Эми достор, көмүрдүн баасы 10 000 сомго чейин чыгып кетиши ыктымал турат азыр. Азыр кыш катуу түшөр менен кара кечеден иш алып барып атат. Ошо кыргыз көмүргө дагы кайрылып кетет элем. Жакшы түз эфирден көрсөтүп, элди жанагыдай ушак айыңдан алыс алып барып, жакшы эме кылып атат. Кыргыз көмүрдүн жетекчиси ошо Жибек деген кыз экен. Мен ошону кубаттайм, Facebook'тан такай көрсөтүп. Көмүр ошо 10 000дин тегерегине чыгып кетиши мүмкүн, ыктымал достор. Анализ анткени дефицит болуп пайда болот. Кыш бир мисалы башында ошондой ыкмаларга түшүп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн азыр мүмкүнчүлүк болсо да карыздап көмүрлөрдү алып коюңуздар. Андан кийинки саясий министр кабинетиндеги Аяз деген министр юстиция болуптур. Ошол аны мындай жакындан тааныбайм албетте, бирок жүргөн турпаты, кылган иштерине баалайм. Ошо бала келгенине мен кубанычтамын албетте. Бирок жалпысынан ичиммен чыккан жок кабинетimiz. Бүт кузгун, чөө, карга, чөкөтанын баары топтолуп алган. Достор, булар практик эмес. Мисалы үчүн Садыр Жапаров койгон Акылбек Жапарова практик эмес достор. Ал теоретик, теория менен иш кылып калганда китеп жазат, илимий китепчелер жазат. Ошонун негизинен иш алып барат да. Анан мисалы үчүн антимонополияда иштеп атканда средний уйдун баасын этин чыгарыш үчүн жалпы Кыргызстандагы бааларды алат, ошону кошуп туруп анан бөлүп туруп чыгарып коет. Бул ошондой киши да мындай басып кадам катар карап акыбалды конкретно сезбейт. Сагынбек, баняда отурасыңбы, Акжолтой? Ооба, тиги үйдө деген кичинекей балдар чыгылдап атат, анан баняга кирип репортаж кылып атат. Тынчыраак эл менен сүйлөшөйүн деп. Ошондой достор. Анан бензиндин баасы, мисалы үчүн биз алек болуп жүргөн бензиндин эле баасы болуп атпайбы? Муну да кармай албайт. Бирок рычагтар бар. Өткөндө Ташиев айтпадыбы? 50 сом болуш керек деп. Муну канчадан бери биз какшап келатабыз. Бирок Ташиев өзү айтты, УКМКнын төрагасы 50 сом болуш керек. Бирок аны кыла албайт. Муну эмнеге айтты? Жөн эле АЗСтердин, ГСМ ташыгандардын, мындайча айтканда, тонош үчүн эле бул нахрап деп коет да орусчачы. Ошону эле чыгарып койду. АЗСтер чакырып алып айтат, ушундай бергиле депчи. Мен ошондой эле түшүндүм. Анда ошо билип турат, көрүп турат баарын. Ташиев түшүрбөйбү бензиндин баасын 50 сомго чейин? Арсенбек уа келет досум, шашпай тур. Ошон үчүн бензиндин баасын кармап, көзөмөлдөп, мына азыр эле биз Ред Петролиумду көрсөтүп келдик да. Маматов, Абдимуктардын мыйзамсыз жибек жолу 627 A'дагы турган. Мыйзамсыз иштеп атат, ал иштебеш керек. Көрдүңөрбү достор? Ошон үчүн аяк жагындагы көзөмөлгө ала албайт Акылбек Жапаровчу. Толугу менен Акылбек Жапаровдун иши болчу. Назира Кутмангештек, рахмат, өзүңүзгө да жакшы күндөрдөн болсун. Бул азыркы Акылбек Жапаровдун мындайча айтканда кыла турган иши көп, бирок кыла албайт достор. Бөркүңөрдө көрүп көрүлө, 1 жылга жетпейт иштегеничи. Андан ары опур-тапыр болуп кетип, коголаң эле болуп кетпесе. Бирок 1 жылда иштеп бүтүрө албайт. Анткени деген Кыргызда жакшы сөз бар да. 30-сында ора албаган 40-ында кылыч чабабы деп. Акжолтой депутаттыкка аттандыңбы, кайсы партия менен дейт. Сагынбек мырза, ооба аттандым. 36-чы округ, Ысык көл округу. Одномандатный. Колман келип турганда, одномандатный турганда мага эмне кереги бар? Эме кылганга, башка партияларга кирип, алардын сөзүн сүйлөп, алмага жакпайт. Мен өзүм жеке ошо Алланын жардамы менен, элим жардамы менен чыгып барам. Арсен ойготчу элди дейт, 2-нчи сыймык болчу дейт. До конца болобуз досум, ал эл өзү эле ойлонуп атат. Баня сериал кылып салчы дейт. Жок достор, биздин өзүбүздүн элди көтөргөн 5 көйгөйүбүз бар. Ошо менен элди конкретно көтөрүп элге жеткизебиз.
Азыр бул жерде биздин улуу досубуз, качкын композитор досубуз, агайыбыз. Салам алейкум Ак Жолтой, Маданият министрликке кандай карайсың? Бул уят, Маданият министрлиги уят, андан башка мыкты инсандар бар. Ал кайра жана орусун шыйлана мыла алмаштырбады. Жаманкулов тууралуу ал көтөрбөйт, Маданият министрлигинде көтөрө албайт, деңгээли жетпейт достор. Бизге деген реформаторлор керек. Түшүнүп атасыздарбы? Анан технарлар булар эчтекени өзгөртпөйт. Жана өмүр бою мамлекеттик жумушта иштеген, мисалы үчүн азыр Акылбек Жапаровдун президентке мисалы үчүн айткан ошо өмүр бою практикасын эле айтып атат да. Президентке мындай болсо мындай болот, 2 сом болсо 4 сом болот депчи. Ал болбойт достор. Азыркы кырдаалда, Кыргызстандын кырдаалында президенттин жанына тегерегине реформаторлор келип коюлуш керек болуп, эчтекени карабаган, токотерин кыйып. Мисалы үчүн Акылбек Жапаровго бир эле суроо бар. Кыргызстанда канча антимонопольный структура бар десе, ошону билбейт. Кыргызстанда 3 антимонопольный структура бар достор. Мисалы үчүн оптимизацияда өкмөттүн айтылбаган сөз эле чыгып кетти, өзү эле болот мына достор. Араң турган көз эле чыгып кетти, өзү эле достор. Мисалы үчүн премьер-министрдин структурасын жоготту, кабинет министров кылды. Эмне өзгөрдү достор, айткылачы? Эчтеке өзгөргөн жок, атын эле алмаштырды да. 4 вице-премьер-министр бар болчу, 4 блокту курировать эткен. Ошол эле ойдон калды достор. Түшүнүп атасыңарбы? Аларды кабинет министрин орун басары кылып койду. Эчтеке чечилбейт достор. Бөлүкмөрдөй көрүп койгула. Анткени 6 ай иштеп антимонополия иштегенде биз реальный иштерди сунуштаганбыз. Бул жерин токтотуш керек, бул жерин алыш керек, бул жерин көбөйтүш керек. Азыр биздин кабинет министри деген бул мындайча айтканда согуштан келип, колу буту жок, көзү жок адамдай сымал. Эчтеке кыймыл көрсөтө албайт. Бүт буулган. Мынакей, мен алыс кетпейле айтып атам достор. Алыс кетпейле мына. Биз канча мыйзамсыз ГСМ боюнча иш-чараларды арыз жазып жөнөттүк. Эмне? Биздин мекеменин структурасы бекилеги 1 жылдан бери Садыр Жапаров президентке мына жакындар угуп атса айтып койгулачы. 1 жыл болду кабинет министринин структуралары бекилеги, урматтуу президент. Сизге каякта алдап көрсөтүп атат, бүт жалгандын баарын айтып атат сиздерге. Эчтеке кыла албайбыз деп атат. Биз чечпейбиз. Жөн эле мисалы үчүн баягы кагаздар келген, иш кагаздар келет, ошо иш кагаздардын негизинде эле жооп кете берет. Ар бир статья, мисалы үчүн керектөөчүнү коргоо статьялары бар өзүнүн. О защите прав потребителей. Болду, ошонун негизинде кат жөнөтөсүң, мисалы үчүн антимонополияга, ошонун негизинде эле жооп берип коюшат. Болду. Анткени ал антимонополиянын жетекчиси эчтеке жооп бербейт. Ошо статьянын негизинде менин катыма статьянын негизинде жооп бердирип коет. Болду. Кайра статьянын негизинде мен ответ алам. Эчтеке кадам кыла алышпайт. Түшүнүп атасыздарбы? Ошон үчүн достор, Али Тилек Матов дейт, сына Ак Жолтой, эми жизни келип баштаптыр, бийликке туура айтасың. Дейт, сына Ак Жолтой, эми. Достор, мунун баары Кыргызстан өтө кыйын акыбалга келип бурдалып баратат. Ошон үчүн бул күлкү эмес достор. Ошон үчүн жапатырмак, жардам бергиле, иш алып баралык. Эми ГСМ тууралуу айттымбы? ГСМде Нидалевдер бар, пожарный безопасность боюнча 70% Бишкек боюнча АЗС, Кыргызстан боюнча 60% АЗСтер мыйзамсыз иштеп атат достор. Ошонун баарын токтотууга жардам салым кошкула. Мынакей алыс кетпей өткөндө Яндекс тууралуу митинг кылдык достор. Ошондо дагы азыр Казакстанда Яндекс токтотуп койгон, Өзбекстанда ТикТокту токтотуп коюшту. Түшүнүп атасыңар, ушу биздин келечектеги муундарга зыян тийбесин депчи. Ушундай кадамдарга барбайт да. Мисалы үчүн Яндекс эмне деген миллиондорду Кыргызстандан чыгарып кетип атат. Ошо жана Дастан Догоев беле мына эмне иш кылды, алып келди. Жарым жыл жүрдү, 4 ай иштеди, эмне иш кылды? Санариттешүү, цифровизацияны башкарды да, көрдүңөрбү? Булар да ушундай отстой болот болду. Эчтеке кыла албайт достор. Бөрүкмөрдөй көрүп койгула. Ошон үчүн кадам менен иш кылып,
Бири-бирибизге жардам берип, эл багытты бурбаса кайра могул эчтекеге жетишпейбиз, достор. Ошон үчүн мен айтып атканым, Яндекс тууралуу мынакей программасын ачып беребиз. Анан да сүйлөшөлүк, ошону айттык. Сагынбек мырза ошо бир 30 миң, 40 миң доллардын негизинде ачса болот экен мына. Ошону деле өзүбүзгө киргизип койсок болот да. Туурабы? Ошону чече албайтмын, эй. Мен айтып атам азыр мынакей. Акылбек Жапаров биздики айтып сунуштап кирсеңчи, мен мындай эле бөлүкмөрдү. Чоң ишти сурайт, чоң муну кылыш керек, ири. Мен миңтө эле бетиңерге айтайын, эй, майдадан баштагылачы, дүйнө турат майдадан, түшүнбөйт аны майдадан дейт. Астан үйдө көтөргүлөчү ошо. Кичинекейлерди бүтүрүп иш алып барсаңар, чоңду бүтүрөсүңөр. Кана чоңду отурдуңар, эмне бүтүрдүңөр? Мисалы Дастан Догоев деген жана кабинет министринин орун басары. Эчтеке бүтүргөн жок да. Бул да ошондой болот. Мына бүгүн 12 октябрь 2021 жыл. Ушул убакытка чейин Акылбек Жапаров иштейби, иштей албайбы, мен айта албайм, достор. Бирок бөркүңөрдө көрдү, эчтеке баары кымбаттайт. Ого өтөр бул деген Акылбек Жапаров президенттин аты менен чогуу болуп адаштырып айтып атат. Акылбек Жапаровчу азыр салыктарды көбөйтөт. Бул кишинин ошо жеткен акылы ошо. Основной салыкка басым жасайт. Таможенный пошлиналарды көбөйтөт, салыкты көбөйтөт. Ошондой бир ыкмаларды салат дагы эчтеке өзгөрүүлүккө алып келбейт. Ошон үчүн достор, акыркы кырдаал кандай болот? 28 ноябрь конкретно решающий вопрос чечилет ошондочу. Выборда кандай болот? Выбордан кийин анан иштер эмне болорун ошондо көрөсүңөр, достор. Бирок азыркы Акылбек Жапаровдун назначение болушуна мен 100% каршымын, ичимде чыккан жок, достор. Анткени бул деген кайсы атам замандан бери аткан Бакиев, Акаевтан бери келаткан кадр ошондо чечпейт беле вопросторду, чече албайт. Акылбек Жапаров тескеринен азыр камакта отуруш керек болчу, достор. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн бул иштерде деген өтө кылдаттык менен Садыр Жапаров биздин президентте өтө кылдаттык менен мамиле жасаса болмок. Люстрация деп келдик, жаңылалын деп келдик. Азыр кабинет министрлеринин 80-70% эскилер. Чечпейт ал мүмкүнчүлүк. Жоопкерчилик ала албайт Акылбек Жапаров. Ошон үчүн, достор, эми мынакей таш жетиңиктен жолдор боюнча кылып аткан иштерин колап чыгыш керек, достор. Сагынбек мырза, не кылабыз, колап чыгалыбы Акылбекти? Албетте митингге чыгып, ошол жактан өзүбүздүн недовольствону көрсөтүш керек болчу. Негизи, если даяр болсоңор чыгалык. Мисалы үчүн, азыркы жолдордун салынышы, достор, бизге деген грант келип атат, карызга акча алып атпайбызбы? Бул дүйнөлүк банктан, дүйнөлүк валютный банктардан, ар кайсы уюмдардан буларды негизи эле албаш керек, достор. Буларда деген жөөттөрдүн конкретный программасы бар, достор. Ар бир, мисалы үчүн, мен силерге мындай айтып, жалпак сөз менен түшүндүрүп берейинчи. Мисалы үчүн, энергетикага акча бөлүп берип атабы бир чоң мекеме, международный. Ал энергетикадан айтат, силер 2 жылдын ичинде светти кымбатташыңарга ичиндегилерди бөлүп жарып, бири-бирине карама каршы иштетет. Ошон үчүн биз көтөрүлбөй атабыз, достор. Эң биринчи эле проблема Кыргызстанда болуп аткан бул башкалардан карыз алып атабыз. Ошо карыздын любой мекемеге, мисалы үчүн чек-арага жардам берип атабы, алар өзлөрүнүн ичиндеги конкретный планы менен могуларды аткаргыла деп берет. Ошонун негизинен биз иш алып бара албайбыз. Эмнеге, мисалы үчүн, министерство эле айыл чарбанын ичин бөлүп салган, суу өзүнчө бөлүгү деген буудай эккен эмелерди эмне деп коет элек, тилдин учунда турбайт, жүгөрүнүн айдаган эмелеричи, Алла, ла илаха иллаллах, өстүргөн дандар өзүнчө депчи, бүт бөлүп чачыратып салган. Ошон үчүн мамлекет жылалбай атат, достор. Ошон үчүн биринчи көйгөй
вообще чет мамлекеттерден карыз албаш керек. Алардын биз ойлой беребиз, жалпы кыргыз эли карызга эле берип койду депчи, ошо жалпак мисалы үчүн кошунаң менен 10 000 сом, 100 000 сом, 1 миллион сом алышып беришип атсаң, ошо эле кошунаң берип алып, мисалы үчүн 1 миллион сом берип кошунаңан сурасаң, минтип айтпайт дей. Мен сенден сага 1 миллион сом берип атам, келин балаңды өзүнчө бөл, итиң коронун сыртында болсун, ушундай шарттарды койбойт да. Берет, баланча айга бердим, кайра коюп бериңиз деп ошондой болду. Булар ошонун баарын ичинен чачыратканда. Достор, ошон үчүн биз карыз алгандан биз өнүгүп кетпейбиз, достор. Эң биринчи мүшкүл иш ушу. Анан ошо жолдорго салынып аткан, ошо жол эрежелеринен болуп аткан нерсе өтө көп көйгөйлөр, достор. Техникасы, коопсуздук техникасы эчтеке колдонулган эмес, сапаты начар, коллекторлор бүт, коллекторный канализациялары өз орду менен коюлган эмес, уруу менен. Бүт эптеп, чампалап эле жасап атат да. Бирок дагы бир жакшы ишти айтып коеюн, достор. Мамлекетте жетишкен Мирлан Исагалиев мырза, жана дорожниктердин ассоциациясынын чоңу, балыкчы Корумду жолун калп айтпасам, ошо балыкчы Корумду же балыкчы Баканбаев жолун салып атат. Көп жакшы алгоолор келип, элдин алгоосуна алынып, көп жакшы комплименттер келип атат. Ошондой өзүбүздүн иштеген жол куруучу компанияга бергенге албетте Садыр Жапаровго респект, достор. Анткени бүт эл колдоп коштоп атат. Ал тууралуу да мен маалыматыбыз бар. Мисалы үчүн China Road деген компания Кыргызстандын тарыхында бүт чоң жол салууларды чет мамлекеттиктерге берген. Ошо чет мамлекеттик итальянский, французский, кытайский компанияларга берет. Ошолордун чоңу менен сүйлөшөт да, ошол жердеги жанагы 15%, 20% маржасын кармап калган биздин байларчы. Ошондон биздин кичинекей жол салган компаниялар ошолорго көз каранды болуп, ошолордон субподрядчик болуп, субчик болуп иштеп келаткан. Бир жакшы жаңылык бар жакшылардын арасында. Албетте аяк жагын колдоп, коштоп турабыз. Жакында ошол жолду да барып көрөбүз. Эми электр энергия боюнча мынакей тынбай байма-бай менен тесттер менен чыгып, 220 киловольт берилип атабы, берилбейби текшерүүчүлөргө чагылдырып турабыз, достор. Андан кийин Вега боюнча дагы силер ойлогула, достор, Вега боюнча эмне тынчып калды, көбү сурайт. Вега боюнча да иштерди алып барабыз, достор. Ошо Веганы мынакей эми Садыр Жапаров, Акылбек Жапаров Веганын безопасный город штрафтарды бул киши көбөйтөт, достор. Ошо видео камераларды көбөйтөт. Бул киши инвестиция тартып, иш алып барганды билбейт, достор. Бул ошо айттым, мынакей салыкты көбөйтөт, таможенный пошлиналарды көбөйтөт, анан штрафтарды көбөйтөт. Акылбек Жапаровдун жеткен мээси ушу болот. Көрөсүңөр. Айтты койду дебегиле. Достор. Мунун жеткен мээси ал кишинин ушу болот. Анан президентибиздин башын айлантып, ошо менен иш алып барат, достор. Анан Кыргызстанга инвестиция келбейт деп жазгам, достор. Жакын арада келбейт. Отток финансовый капиталы болуп атат, достор. Мыкты ишкерлер Кыргызстандан чыгып кетип атат. Эмнеге? Рейдерский захват тоноп атат. Кадимкидей эле тоноп атат, чакырып, тоноп, алып, басып, жулуп алып, иштеп аткан мекемелерди тартып алып атат, достор. Мынакей сөзүнүн ачыгы. Ошон үчүн өзүнүн жакшылыгы бар, достор. Ошон үчүн мен Акылбек Жапаровдун азыр кабинет министр болуп келгенине башымдагы чачымдын учунун тырмагым учуна чейин каршымын, достор. Эч өзгөрүү болбойт. Бөркүңөрдөй көрүп койгула. 1 жылга жетпеген жумуш иш ачкарат, эчтеке иш алып бара албайт. Октябрь 2022 октябрга чейин жетеби жетпеби Акылбек Жапаров мен билбейм. Айта албайм, достор. Алмаз Аматов, анын ордуна мыктылар көп. Азиз Абакиров деген бир бала бар, программист. Аттарын унутуп атам. Жаңы жаш балдар бар. Аттарын унутуп атам мен. Аттарын жаз десең, Алмаз анан жазып коем, Мыкты балдар толтурады. Эсимен чыгып атат, бирок көп балдар. Санасаң колунун манжасы жетпейт, Алмаз. Мыкты балдар көп. Жаш балдарды кое бериш керек болчу, реформатор. Мисалы үчүн инвестициянын министрлигине
тартып келген балдарды, практик балдарды коюш керек болот атпайбы? Бул теориядан Садыр Жапаров президентибиз дагы бир нерседен айтып атат. Мыкты тажрыйбалуу балдар да болот. Мыкты тажрыйбалар техникалар болуп калган, кагазды ары бери ташып көнүп ошо менен чоңойгондо алар реформаторский кадамга бара албайт, коркот, элеңдепчи. Бияка сырттан келген балдарды койгондо лидерлик качествосы бар. Ошолор реформа жасап только алдыга чыга алат. Ошондой достор, ошон үчүн силерге бүгүнкү чыккан түз эфирим ошондой. Акылбек Жапаровду вообще жолотпош керек болчу. Биз Акылбек Жапаров үчүн чыккан эмеспиз революциянын адамдарынан. Эми ал деле мыкты жигит, Улукбек Кочкоров да мыкты жигит, өзүнүн ишин билген. Жаман деп айта албайм, аркасынан жаман сөз уккан эмесмин. Ошондой достор, давайте эртең да чыгабыз, ар бир иштерин чыгып меле. Акылбек Жапаров вообще ит киши да, бул деген бизди жакшылыкка алып барбайт, президентти да жакшылыкка алып барбайт, тегерегиндеги угуп аткандар болсо жеткизип койгула. Мейли, силерди урматтап Ак Жол Той Тукунов,